Ассалому алейкум, замандаштар! Фантези Кейдж каналына кош келиңиздер. Бүгүн мен өзгөчө ыраазычылык ыр дестесин жолдогум келди. Мээрим эже, сизге дагы бир ирет чоң рахмат. Жашоодо жакшы инсан бар, дүйнө жаркын. Жылуу сөз айтса, тартат көңүл салкын. Мээрим эже чексиз мээнет кылып, элден балли деп мактоо менен бата алсын. Белек берип, жакындарды кубанталы, намаз окуп, жай намазга баш уралы. Өзгөчө ыклас менен даярдалган сиз үчүн тартууларга кол суналы. Мына белек, мына сага кымбат белек. Бүгүн эртең берүүгө да убак келет. Ар адамдын жан дүйнөсүн жаңырта алган, таппайсың мындай барктуу, баалуу белек. Беш убак колдонсун деп ниет менен, ар эмгекке жан үрөп тигет да мээрим менен. Колуңузга береке, кем болбоңуз, тартуулап белектерди түрүкенен. Мээрим эже, ыраазычылык айтам сизге, алкыш алып жүрүңүз ак бата менен. Мээрим эже, колуңузга береке, ылайым эки дүйнө кем болбоңуз. Жакын инсандарга ушундай сонун белек тартуулайм десеңиздер, «Подари Ош» деп Инстаграм баракчасынан издеп, Мээрим эжеден заказ кылсаңыздар болот.